Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр, Аргымак Бишкек каналыбыздын катталуучулары! Каналга катталып, лайктан басып, жакшы комментарийлериңиздерди жазып туруңуздар, күтөбүз колдооңуздарды. Бүгүн мына бисмилля деп Бишкектен мынакей аэропортко, Камил акенин үйүнө келип калдык. Жакшы тайлар бар деп чакырды эле. Камил аке, ассалому алейкум! Алейкум ассалам, Заха, келгиле, укам. Бала чака тынчпы, аке? Чарчабай алып турузбу? Тайларды чыгарайлы деген ойдо, укам, кудай кааласа. Жакшы. Бул биринчи номердеги, бул кара тайыбыз экен, а? Биринчи номердеги тай, Алла буюрса, төрт тай чыгарабыз, укам. Төрт тай. Төрт. Биринчи, экинчи номер коюп кетебиз, а? Номер койсок, баягы биринчи номерди айтат экен да. Жана алган адамдар адашпай, мисалы, мага, мисалы, экинчи номер жакса, экинчи номерди сурап, а? Ооба. Машалла, туугандар, көрүп туруңуздар мына. Эми, Камил аке, маалыматты бере бериңиз, бул кармаган. Маалыматты берсем, укам, бул кечкирээк туулган, кунан чыкма, тиши таза боюна. Пока растай элек, сүрө элек тиши. Жылга эсептегенде 2 жаш болот, бирок айына жеткен эмес. Айына жеткен эмес. Жылга эсептелип 2 жаш болду. Болду, мына. Дагы мощный тай. Туугандар, көрүп туруңуздар моюндарын. Если личкеге чалып туруп сураса, мен полный линиясын айтып берем. Жакшы аттын баласы. Линиябы бул жак, а? Линия булар. Мингиби, үйрөтүлгөнбү? Жок, үйрөтүлө элек. Үйрөтүлө элек, э? Мынакей, туугандар. Жаныбар өтө. Белинин узундуктарын. Примерно бою канча? Бою 1.50, укам. Өлчөгөсүзбү? 1.50 ашык, 1.50гө чейин алып. Болду. Нары бир аз жетелеңизчи. Өтө чоң экен, туугандар. Машалла. Этият болуңуз. Этият болуңуз. Бул тай. Бул тайдан. Табросы бар, 24. Мынакей, туугандар, ойноктогон. Жеп ичиши, буту колу тазабы? Бүт таза, Кудайга шүгүр, жеп ичиши, бүт колу, мына төрт туягы ак, укам. Буту. Мынакей, буттары ак. Пешенесинде кичине кашказы бар экен, а? Беш кашкага киреби? Беш кашкада деле болот. Өтө күлүк, э. Аха. Жаныбар алып жүрүшү өзүн өтө жеңил. Мынакей, туугандар, Кара болгон тай. толук маалыматты эсине чалып сурайсыңар. Мунун баасын канча дедиңиз эми? 210 000 дедим, укам. 210 000. Содолашуу жолу болобу? Болот. Мына тайларды жети областка доставка кылып берип атабыз. Буюрса, сураганга, Кудай кааласа, кылып беребиз мында. Макул, соодаңызды берсин, жакшы сатып алыңыз. Машалла. Туугандар, мына экинчи номердеги да тайыбыз чыгып жатат. Камил аке, О, укам. экинчи номерге маалымат бериңиз. Экинчи номерге маалымат берсем, укам, будион тай. Жашына жете элек. Машалла, мына Жашына жете элек, ойноктогон. өтө куруш тай. Ойногон мына. Өзү да чоң. Жашына жете элек болгондо кандай, канча жашка? Болуп калды. Кечкирээк кулун. 1 жашка чыкма. Колдо туулган бучу. Кандай дейсиз? Өзүбүздүн колдо туулган. Сосед айылда бир укамдын тайы эле, мен алгам мунучу, будион тай. Энеси дагы чоң бие. Атасы дагы, энеси дагы будион. Так. Мына ойноктогон. Дагы өтө куруш тай. Этият кылыңыз, этият кылыңыз. Булар чынында анан биникте камалып калып оюнга салып. Машалла, мына ордунда тура албаган, казыктары деле жайында экен, а? Таза, укам, казык, баш, моюн, кулак. Боюн өлчөгөсүзбү, канча чыгып калат? Чукул, укам. Примерно бир. Туугандар, мына бастырып да көрсөттүк. Камил аке, эми мунун баасына келсек. Башы 180 000, укам. Содолашуу жолу болобу? Болот, содолашуу. Акырын, акырын ойнотпой туруңуз. Тай күлүк тай, укам. Тура албайт местасында. Мына казыктары жайында экен, а? Жайында, укам. Машалла. Мынакей, туугандар, мынакей, көрүп туруңуздар, үчүнчү номердеги да тайыбыз чыгып жатат. Камил аке, үчүнчү номерге маалымат бериңиз. Маалымат бергенде, укам, Польша аргын бучу. Ата жагынан Польша, атасынын сүрөт, видеолору бар. Если что, сурагандарга көрсөтүп да коюм. Эне жагынан Орлов биенин баласы. Орлов. Атасы Польша, энеси Орлов, укам. Өтө мощный тай бучу. Өзү дагы мына кулак, баш, кабак өтө мощный бучу. Жашычы, жашы? 1 жаш. 1 жаш, а? 1 жаш, ооба. Боюн өлчөгөсүзбү? Бою 1.50 чукул да мунуку дагы. Аягы бүт эле ошондой. Көз өлчөм, а? Көз өлчөм. Же өлчөп койгосузбу? Ооба. Жок, ченебедим, укам, ченебедим. Нары жетелеп коюңузчу. Жеңил ойноктогон тай экен, туугандар. Чымындап да жакшы турбай атат, а? Тайлар чымындады бүт эле. Этият кылың. Мына, туугандар, бастырып да көрсөттүк. Чымындап бир аз турбай атат тайлар. Ушундай барып кабак баштарын Көрсөтүң. Баштары чоң экен, а, кабактар. Ооба, омуроосун көрсөтүң, укам. Төш, омуроо. Бүт көрсөтөйүн. Таза экен, а, буюрса. Колго дагы жоош, мына. Жоош дейт. Балдар минип деле коет анча мынча. Тез эле үйрөнчүдөй же үйрөтүп койгонсузбу? Жок, тез эле үйрөнчүдөй, бирокчу. Карап, башка кылып жооштуп коет. Баасына келсек? Баасы 170 000, укам. Содалашуу жолу болот. Болот. 170, содалашуу жолу болот. Мынакей. Туугандар, үчүнчү номер жакса, чалып, толук маалыматты эсине чалып сурайсыңар. Туугандар, көрүп туруңуздар, мынакей Камил акенин төртүнчү номердеги тайы чыкты. Камил аке, О, укам. төртүнчү номерге маалымат бериңиз. Төртүнчү номерге маалымат берсем, укам, бул Күлүк бээнин баласы. Мага кечээ кулунда келген булчу. Ошондой маалымат менен алгам. Энеси төрт жол Энеси кандай дедиңиз? Энеси төрт жол чемпион болгон деп берген мага. Ээсине дагы чалып сураса болот, если алармандар мындай кызыгып неме кылса. Энеси ошо Күлүккө чалып жүргөн бээнин баласы. Өзүм кызыгып кичине кулундан алгам мунучу. Мына, туугандар, моюнду, мына башты, төш омуроолорун караңыздар. Мына баскандарын бир тартып койгон эле алдыда баскандарын. Мына кандай? Качың, качың. Эми мына чаткагын басып кой. Чаткагын тартып кой. Мына баскандар. Укам, слишком чаткагы күчтүү мунучу. Өзү дагы Күлүк. Мынакей, туугандар, бастырып да көрсөтүп атабыз. Акырын, акырын. Мына көрөсүң, мына. Болду, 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 болду. Бутту кара, кандай басат. Омуроон тартып койгон, укам, омуроон. Тарттым, тарттым. Вообще мощный тай. Ха, жан. Ким ат кылам деп Жашы 1 жашпы? 1 жаш чыга элек, 1 жаш да, жылкы эсептөө 1 жаш, укам. Өзүмүн колумда кулундан беричи бул. Энеси Машалла. англичан бе? Тайдын сыны жакшы экен, а? Э, мощный, тайдын сыны мощный, укам. Болду, болду, болду. Ошондой токтоп туруңуз. Бою канча чыгып калат? 45. 45. 1.45, ооба. Бою 1.45 экен. Баасы? Баасы 150 000, укам. Содалашуу жолу болот. Аз маз бар эми. Жакшы нерсени жакшыдай эле сатар. Жооштугу бала чакага өтө жоош. Азыр көккө чыкты. Көктө жүрөт азыр. Туугандар, тай жакса, мына төртүнчү номер Камил акеге чалып толук маалымат аласыңар, мынакей. Соодаңызды берсин, жакшы сатып алыңыз.